намаз алған киши ораза айында қаза болсо бейишке киреби иншалла анткени рамазан айында арабтарда uh, 12 ай бар Мысалы, окшогон Сани, шабан мисалы үчүн ражаб шауваль январь февраль дегендейчи арабтар 11 айдың А, аттарын өздері қойған екен да ошолордучу а рамазан деген он экинчи айды аллах таала өзү койгон да рамазан дегенчи бұл жер асман жаралышта мурда эки жыл мурда аллах таала куранды окуган экен ошолактан рамазан шахру рамазан рамазан айы деп рамазан деп атаган экен ушул айдын атынчы рамазан айы келгенде баардык Тозоқтың ешіктері жабылат шайтандар кишенделет жамандықтар жабылат баардык бейиштин сегіз дарбазасы ачылат жақшылық эшиктери ачылат бардық асман эшиктери ачылат екен. да эми үміт қысақ болады, болот ұшыл адам егерде ә, иманды болгон болса, аллах таала ыраазы қылған болса, иншалла үміт бар ал адам иншалла бейішке барады деп